биз сүйүнүп турган учурда өтүп кеткен ата бабаларда сүйүнтүү бул шарияттагы бар нерсе. Куран окуп биз сүйүнүп тургандай алар да сүйүнтүп коюу. Ушул жерде бир туура эмес түшүнүк пайда болуп калат да, Куран окуп коет десе, ошону аза күнүнө айлантып албаш керек. Ыйлап, ошол күнү Куран окуп коюш бар болсо, Куран окуганда сөзсүз ыйлап, аза күтүү кылбашыбыз керек. Куран окуп койсок деле сүйүнүп, аларга да сүйүнүч тартууладык деп, биз эч качан өтүп кеткенди унутпашыбыз керек. Өткөндөр, себеби bizde да үмүт бар да, биз өлсөк, балдарыбыздан аркадан бир сооп жетип турса, Куран окулса, биздин атыбыздан садака берилсе, биздин атыбыздан жакшылыктар болсо, ошол атама, апама деп арнаса балдары, сөзсүз соо жетип, о дүйнөдө даража көтөрүлөт да. Үмүт бар. Баламан бир пайда болобу экен деген ар бир инсанда. Ошон үчүн биз дагы бардык учурда айттарда деле Куран окуп койсок, соо жетип, көбөйтүлгөн сооптор жете берет. Ошондуктан Куран окуп койду эч кандай зыяны жок. Бир эле аза күнгө айлантып албасак.